Тема: натурал сандарды столбик аркылуу кемитүү. Ыңгайлуу болуш үчүн натурал сандарды столбик аркылуу кемите баштайбыз. Бизге берилген 594728ден 542791 санын алабыз. Разряд, разряд, класс, класс боюнча ала баштайбыз. Сегизден бирди алсак, жети, экиден тогузду ала албайбыз, жогорку разряддан карыз сурайбыз. 12ден тогузду үч, алтыдан жетини ала албайбыз, жогорку разряддан карыз сурайбыз. 16дан жетини алсак, тогуз. Ал эми бул жерде карыз менен үч эмес, төрт, төрт эмес, үч. Үчтөн экини алсак, бир, тогуздан төрттү алсак, беш, бештен бешти алсак, ноль, нолдор жазылбайт. 74681ден 15497ни алсак, көрүп тургандай, бир жетпейт, жогорку разряддан карыз алабыз. Карыз алсак, 11ден жетини алсак, төрт, жетиден тогузду ала албайбыз, жогорку разряддан карызга алсак, 17ден тогузду алсак, сегиз, бештен төрттү алсак, бир, төрттөн бешти ала албайбыз, карыз алабыз. 14төн бешти алсак, тогуз, алтыдан бирди алсак, беш. Кийинки 457821ден 54798ди алабыз. 11ден сегизди алсак, үч, 11ден тогузду алсак, эки, жетиден жетини алсак, ноль, жетиден төрттү үч, бештен бешти алсак, ноль, төрт өзү жазылат. Кийинки 9326638 санынан 5188795ти алабыз. Көрүп тургандай, сегизден бешти алсак, үч, карыз алабыз. 13төн тогузду алсак, төрт, 15тен жетини алсак, сегиз, 15тен сегизди алсак, 15тен сегизди алсак, жети, 11ден сегизди алсак, үч, экиден бирди алсак, бир. Ал эми тогуздан бешти алсак, төрт. 4137843 деген санды алдык.